Базарда ун калбаптыр, Кемал. Тур, ун алып кел. Унга өзүң эле барып кел, манты жеткенбиз да. Тур, жөнө, эй бала, ун алып кел. Сен менин жеңем эмессиң, эй бала дегидей. Кемал, жиндисиңби? Сага ун эле керекпи? Унга көмүп коем мен сени. Болду, Кемал, тамам. Эй бала, токтот, өлтүрөм азыр, Кемал. Убалга каласың, бул сага ыйык микрофон эмес. Болду, болду, Нихан. Эй бала, сен эмне, өлгүң келип калды? Өлгүң келсе айт, өлгүң келди деп эле. Жиндисиң же башың чоңбу? Менин башым чоң. Базарда араба түрткөн кишилерге окшоп калдык го. Алкаштарга десең. Нихан, сен бомждарга эле окшоп калдың. Мен сүннөттөн түшкөн акчага айфон алам. Айфон үчүн апчың кестиресиңби? Сүннөт менен халтура кылам да. Эненин ою балада, баланын ою мамада. Сенден чоңойгондо бир нерсе чыгат. Менден депутат чыгат. Сен каяктан билесиң? Может, экөөбүздөн бир жинди чыгат. А? Экөөбүздөн точно бир депутат чыгат. Үйлөнүш керек болуп атат. Сүннөттөн түшкөн акчага. Менин планым көп. Экөөбүз үйлөнө турган кыздар али төрөлө элек. А кой. Адам ашка тойсо да лайкка тойбойт. Аялың кобра болсо, үйүң евроремонт болот. Эй кыз, ким кобра? Ибишиң негр калфа менен шури мури кылып жүрүшөт. Мени жакшылап ук, келин бала. Короо шыпырганын көргөн жокмун. Сенин ордуңа лучше пылесос албаппыз. Кеп барып өлүп алчы. Ой, эмнеңди урайын, муну сүйлөгөн кара. Эх, Кудай. О, коронавирус. Турайык, жүрөм, кеттик. Сен качан адам болосуң өзү? Жумуш таптыңбы? Адам бол, эй, адам. Мен Фаберликте иштеп жатпаймынбы? Үйдө отуруп акча табамын. А кой. Эй, ибиш, качан эле кыргыз төшөктө жатып алып акча тапчу? Токтот шури муриңди. Жетишет. Ошто жаңы офис ачылыптыр. Адамдарды кабыл алып жатат экен, барам эртең. Орто билимим менен алышат экен. Сенин орто билимиң жок да, двоечниксиң. Ош базарда араба түрткөн кишилерге окшоп калыпмынбы? Тачка түрткөн. Уят эле. Эмне, стройкада иштеп атасыңбы? А? Эми беш кол тең эмес деген макал бар. Бирок менин беш колум тең. Түшүндүңбү? Эмнеңди урайын? Коронавирус. Нихан! Кемаль? Нихан! Кемаль! Нихан! Кемаль! Нихан! Кемаль! Нихан! Кемаль! Нихан! Кемаль! Нихан! Эмне эле жинди болуп атасың? Ой, сага жетпей атам. Кемаль, абайла, улан былчылдап салыптыр. Билесиңби, алдыгы жакта бир коро уй булгап аткан. Эмне болмок эле? Уй эле булгадыбы? Жок, Ниханда жүргөн. Ал эмне кылып атты эле? Эмир экөө чогуу жүргөн алар. Главное, бутуңду карачы, тебелеп албачы. А то ушул бутуң менен үйдү былчылдатып басасың. Тебелесиң, бай болосуң деп коет го. Эмирдики го.